Негедер эле биз баягы лидерлик деселе, бирөөнү башкаруу, анан ошондон бир артыгыраак болуу, бир ошого чоң сезимдерди көрсөтүү деп ойлойбуз да. Лидерлик бир өзүңүн сезимиң менен, акылың менен, билимиң менен башкаларды ээрчите алуу, ынандыра алуу. Кээде бир ушундай лидерлер болот, анын бир диплому деле жок. Бир өзгөчө бийлиги деле жок. Бирок эмнегедир ошо бийлиги бар, атайын баягы илимде, психологияда официалдуу лидер дейт эмеспи? Ошол официалдуу лидерлерге караганда да алардын сөзү өтүмдүү, өңү көрүмдүү, үнү угумдуу болот. Ошондуктан аялдар менен өтө көп иштешип жүргөн, өзүңүздөр билесиздер, ЛТР телеканалында иштеп жүргөндө Асылзат берүүсүн даярдадык, Асылзат айымдар коомун түздүк. Андан кийин облустук аялдар кеңешинин төрайымы болуп да азыраак практикалап иштедик. Үй бүлө академиясын түптүп, жалаң айымдардын арасындагы өзүн таануу, өзүнүн үй бүлөдөгү демилгесин колго алуу, аялдык энергиясы менен жеке капчыгын түптөө, анан аял катары, айым катары позициясын бекемдөө, кадырлуу айым болуу боюнча бир катар иштерди алып барып жүрөм. Ушунун баарысы бул лидерлик. Ушунун баарысы ынандыруу, ушунун баарысы өзүңдүн арыгыңды, багытыңды, өзүңдүн эмне дейсиң, тобуңду түзүү болгондуктан мен үчүн айымдар арасында бүгүнкү күндө лидерлик ушул ынандыруу жана башкаларга керектүү болуу деп эсептейм.